Тозокко эң көп адамды түртө турган, түшүрө турган бул тил болот деди. Тозокко эң көп түшүрө турган, адамды эң көп түшүрө турган, түртө турган бул тил болот деди. Тил, туугандар, ушундай уу. Бүткүл дүйнөнүн баардык чаян, жылан, эмне деген уулуу заттар бар, баардыгын топтосоңуз, тилдин уусуна жетпейт. Тил ушундай таттуу. Бүткүл дүйнөдөгү баардык таттуулукту топтосоңуз, торт болобу, бал болобу, эмне деген таттуулук, тилдин таттуулугуна жетпейт. Түбөлүктүү бейишке ээ кыла тургандагы эң көп себеби, орду тил. Түбөлүктүү дозокко түшүрүп кое тургандагы эң көп орду бул тил, туугандар. Ошондуктан шариятыбыз унчукпаган адамды мактаган. Таза шариятыбыз унчукпаганга кызыктырган. Зарылчылык болуп калды, акыйкатты сүйлө, болду. Болбосо бул сага душман, мындан өткөн сага душман жок. Тилден өткөн өзүңө сага душман жок.